Микрофон сурап алдым. Саламатсыздарбы? Биз болсо баарыбыз мединститутта чогуу окуганбыз, бирок Салтанат экөөбүздүн достугубуз почти 50 жыл болду да. Экөөбүз, Салтанат экөөбүз бир Нарындагы Чебурашка деген садикке бир горшокко барчубуз да. Андан кийин мектепте, Чкалов мектебинде чогуу окудук, андан кийин медучилищеде чогуу окудук, медакадемияда чогуу окудук и, кудайга шүгүр, азыркыга деле чогуубуз. Менин досум Салтанат эң сонун адам, жүрөгү кенен, деңиздей, ичи толуу сүйүү, ар бир адамга кыйып өтпөй жардам берет да. И бүгүн Зина апа менен, Зина апа, сизге чоң рахмат, ушундай сонун кызды төрөп, бизге дос кылып бергениңизге. Сизге ден соолук, узун өмүр, Салтанаттын, Уландын төрүндө жакшылыгынын күбөсү болуп жүрө бериңиздер, небере чөбөрөлөрүңүздү жыттап, рахатына толуп да. Салтанат, Улан, сиздерге ден соолук, узун өмүр. Мен силерге кааларым бакыт. Бактылуу адам ким? Төрүндө ата энеси отурса, үйүндө балдары чуркап турса, дасторкон толуп турса, достору тегеректеп турса, бул ага бактылуу адам. Иштериңерде ийгилик. Мен силерди абдан жакшы көрөм, сүйөм. О боже.